Күндүн олуттуу окуялар менен тааныштырып, назарыңыздарда нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Студияда мен Нургүл Курманалиева. Бүгүнкү чыгарылышта. Чакан кес ишке кирди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Чүй облусунда кубаттуулугу 2 мегаватт болгон ысыгатта 1 чакан кесинин ачылышына жана ишке киргизилишине катышты. Ишкерлерге багыт берген salim.kg ишкерлик кылам дегендерге багыт берген сайттын артыкчылыктары. Пайдасы эле тийбесе, зыяны тийбейт да. Үйрөнгөндүн жаман нерсеси жок ошо. Эрдик эч качан унутулбайт. Улуу Атам мекендик согуштун катышуучусу Абдыкерим Бактыгуловдун эстелик тактасы Россиянын Калининград облусунда ачылды. Анын негизи ушул демени көп айтып калар эле, уже Калининградда баягы мурункуча кейиз берип ошол жерде аябай салгылашууда, ошол жерде оор жарадар болгон. Мамлекеттик кызматкерлер спортто. Бүгүн мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер арасында спорттук мелдеш өткөрүлдү. Бүгүнкү иш-чарага Атбаш районунан, Кучкур районунан, анан Нарын районунун айлык мөттөрүнүн атайы келип, командалар келип, жалпы 8 команда катышууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Чүй облусунда кубаттуулугу 2 мегаватт болгон ысыгатта 1 чакан кесинин ачылышына жана ишке киргизилишине катышты. Министрлер кабинетинин төрагасы чогулгандарды кубанычтуу окуя менен куттуктап, өлкөдө жаңы чакан жана ири кестерди куруу артыкчылыктуу экендигин белгиледи. Бул кичи кестин ишке кирилиши менен электроэнергиясыз бул экономика эч жака жылбайт да. Анан биз ушу электроэнергиянын көз карандысына жетебиз деп атайын президент чрезвычайный ситуация деп энергия тармакта атайын режимди киргизип жакынкы арада ушундай малый кестердин бир 50%-ун ишке беребиз. Чоң күн электростанцияларын берген атабыз и шамалдан болгон электростанцияны. Жалпы эле дүйнө жүзүнүн баары ушул кайра жаралуу тармагына көңүл буруп кетип баратат. Мына Кытай мамлекети 50-нчү жылга чейин биз 50-60% бүт электроэнергияны ушу шамал күндөн анан суудан алабыз деген өзүнүн пландары турат. Биз дагы ошондой пландарга кошулуп астыга кетип баратабыз. СССР тарагандан кийин Нарын жүргүнчүлөр автобазасы жоюлуп, шаарда коомдук транспорт көйгөйү жаралган. Ошондон улам бир көчөсү бар кичинекей жетүүгө кыйын болгон Нарын шаарында ат араба жүрө баштаганда троллейбус линиясын куруу зарылчылыгы келип чыгып, 1994 жылы троллейбус паркы курулуп, линия тартылган. Линиянын узундугу 14 чакырымды түзөт. Нарын шаарынын Ленин атындагы борбордук жолун реконструкциялоо жумуштары башталса, троллейбус линиясын жана түркүктөрүн жылдырууга туура келет. Бул үчүн өткөн жылы мониторинг жүргүзүлүп, жылдырыла турган түркүктөр аныкталган. Бирок троллейбус линиясы эч жака көчүрүлбөйт. Жол кеңейтилгенден кийин линия кайра калыбына келтирилип, троллейбустар каттамга чыгат. Троллейбус линиясына жалпы 300-дөй түркүк бар. Мэрия жолчулар менен чогуу комиссия түзгөн 60-тай түркүк четке жылдырылат. Бирок линия алынбайт, реконструкция бүткөндө жүрө берет. Ишкананын балансында жетер троллейбус бар, анын бешөө оң абалда. Бизде негизинен жалпы 300-дөй түркүгүбүз бар, троллейбуска таандык. Анан бул реконструкцияга башталарда мэрия комиссия түзгөн, жолчулар менен чогуу биргеликте жолду чечти. 50-60 тегерегинде столба чечти. Азыр биздин баланста 7 троллейбусубуз бар, бешөө оң абалда. Эл арасында көптөгөн сөздөр жүрүп атат. Нарын шаарында троллейбустарды башка жака алып кетет, Караколго, Балыкчыга деген бул эч кандай эч жака кетпейт. Биздин өзүбүздө коомдук транспорт жетишсиздик деген көйгөй бар. Ошол жетишсиздик жоюу максатында ушул троллейбустар только жолдун чекесине определенный бир жерлердеги түркүктөр жылдырылат. Түркүктөр жылдырып бир мониторинг негизинде бир 60-тан ашуун түркүк жолдун чекесине жылдырып эле кайра баштап калыбына келтирилет. Бул троллейбустар бизден эч жака кетпейт. Нарын шаарынын Ленин атындагы борбордук жолу 15 метрге чейин кеңейтилет. Бул долбоор өткөн жылы өлкө башчысынын тапшырмасы менен иштелип чыгып, долбоор толугу менен даяр болгон. Буга байланыштуу борбордук жолдун жээктерин мыйзамсыз тосуп алган тосмолор, огороддор алынып иретке келтирүү жумуштары аяктап калды. Ошондой эле калаада 20 миңден ашык бак бар. Жаз алды менен жол жээгинде куурап өсүүсү токтогон жана жол салууга жолтоо боло турган бактар инвентаризацияланып, атайын
белге койлып, кыюға даярдалынуда. Учурда куурап өсүсү токтогон жана жол салууга жолто болгон бактарга белге койлуп жатат. Жалбырактары түшсө күзүндө 1300-дөн ашуун бак кыйылат. Негизинен борбордук жолдун тендерге чейинки жумушу толук бүткөн. Учурда жолду реконструкциялоо жумуштары Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасындагы реформага байланыштуу тендер токтоп турат. Кала башчы бул маселени тездетүү боюнча сүйлөшүүлөрдү дагы жүргүзүүдө. Ленин көчөсүнүн реконструкциялоо боюнча толугу менен мониторинг жүргүзгөн. Мониторинг негизинде 2023 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин Ленин көчөсүнүн чекелеринде жайгашкан мыйзамсыз тосмолор толугу менен алынып бүтүп калды, Кудай буюрса. Бул боюнча 109-жу жарлык дагы болсо, жарлык негизинде дагы алынып жатат. Ал эми бул жолдун чекесинде жайгашкан жана узарып кеткен, өсүүсү токтоп калган, куурап калган авариялык бактарактар алуу боюнча атайын Нарын шаардык кеңешинин менен биргеликте жобо иштелип чыккан, жобо бекитилип, ошо жобонун негизинде мына кыюу иштери акырындан башталып келатат. Бул боюнча атайын меткалар коюлган бактарга. Бул 1300-дөн ашуун бак. Нарын шаарын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу максатында калаанын бир канча көчөлөрүндөгү ирригация тутуму оңдолууда. Шаар ичинде жаңы көчөттөрдүн көбөйгөнү, гүлдөрдүн олтургузулушу аларды талаптагыдай сугаруу зарылдыгынан улам нугу гана көрүнүп калган арыктар калыбына келтирилүүдө. Теманы кабарчыбыз Наргиза Жумадел кызы улайт. Нарын шаарын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу максатында калаадагы буга чейин колдонуудан чыгып калган арыктарды калыбына келтирүү иштери кызуу жүрүүдө. Буга чейин арыктар жер менен жер болуп, изи менен калып, көрүнбөй калган. Ал эми жашылдандыруу ишканасынын кызматкерлери тыным албай эмгектенишүүдө. Мындай арыктардын тутумун тазалоо иштери калаанын башка көчөлөрүндө жасалууда. Жумушчулар алгач таштандылардан арылтып, анан гана тереңдетип касышууда. Мында болсо Чанашып деген көчөнү касып атабыз арыгын. Ошол муяктыман чыгым басып кеттир. Ошол жолго суу салалы деп ошо арыктын нуктары жоголуп кеткен. Ошо арыктын нуктарын касып даярдап атабыз суга. Өткөн жылы мындай иштер Ыртыс аймагындагы 600 метр аралыкка чейин башталган. Казылган арыктарды бетондоо жумуштарына Агахан фонду кол кабыш кылган. Ал фонд тарабынан бул жумуштарга 2 600 000 сом бөлүнгөн. Учурда пайдаланылып жатат. Ушул жаңы басылган асфальтталган көчөлөрүбүзгө чукул арада сөзсүз түрдө лат темир бетон латокторду орнотушубуз керек. Ал бир тарабы ошол өзүбүздүн унаа жолдордун сапатын сактап калуу, экинчиси ушул шаарыбыздын ичиндеги ирригациялык системаны суга суу жана агын суулар пайдалануучу арыктарыбызды жакшыртуу максатында. Быйылкы жылда ушул Агахан фонду тарабынан Сагынбай Орозбак көчөсүнөн дагы темир бетон латок басылуучу аймактарыбыз бар. Алардын жалпы узундугу 3 км жакын. Ал эми демирчилөр дем берүүчү гранттын эсебинен дагы басылуучу латокторубуз бар экен. Аткарылуучу жумуштар ал 1,5 км аралыгында. Арыктарды казуу жана аларды тазалоо иштери жай мезгилинин алгачкы айларында эле башталган. Калаа ичин көрктөндүрүү, жашылдандыруу максатында бактарга, гүлдөргө убагында суу жеткирүү учурдун талабы. Жалпы узундугу 29 000 чакырым болгон ирригация тутуму аркылуу шаар ичиндеги 32 000ден ашуун бактарак жана гүлдөр суу ичет. Наргиза Жумадил кызы, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Ушул жылдын 6 айында Нарын облусунда 3 адам сууга чөгүп каза болду. Алардын экөө балдар. Ушул жылдын май айында түшүп кеткен 2 кичинекей кыздардын сөөгү ушул күнгө чейин изделүүдө, бирок табыла элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен Нарын облустук башкармалыгынын маалыматына ылайык, Нарын дарыясынын агымы чоң болуп жаткандыктан убактылуу издөө иштери токтогон. Мындан улам балдарды сууга жакын жолотпоого жана балык уулоого чыкпай турууну эскертет адистер. Ушул жылдын 11-чи жана 13-чү май күндөрү Нарын шаарынан 3 жана 4 жаштагы 2 кыз сууга түшүп чөгүп кеткен. Аларды табуу үчүн ички иштер кызматкерлери жана Нарын облустук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан жалпы 150-гө жакын кызматкер тартылып, издөө иштери бир айга созулган. Бирок ушул күнгө чейин сөөктөрү табыла элек. Ушул тапта Нарын дарыясынын көлөмү чоң болгондуктан издөө иштери убактылуу токтоп турат. Жаш өспүрүм балдарды сууга түшүп кеткенден кийин бир 3-4 айдан кийин табылып, сөөктөрү ата энелеринин колуна берилип жүрөт. 2-3 жолу болду кайталанып. Балык жеп кетти деген практикам да жок. Табылып балдар берилген да.
Бул эми азыр суунун көп келгенине байланыштуу агып кетип, ылдый агып кеттиби, ошол дагы азырынча суроо болуп келүүдө бизге дагы. Биз издөө иштерине чыкканда билесиздер, Нарын суу шаар агат эмеспи? Ушул шаар акканына байланыштуу токтоткон жерлер да болбойт мунуку. Суунун деңгээли төмөндөп атат. Күндөн күнгө көбөйүүнүн үстүндө. Нарын дарыясы балдар үчүн эле эмес, чоң адамдар үчүн да өтө кооптуу болгондуктан өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Нарын облустук башкармалыгынын кызматкерлери Нарын дарыянын жээгине сууга түшпөөн эскертет. Күн ысыганы облус боюнча өспүрүмдөр арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, суунун жээктерине 81 даана атайын эскертүүчү такталар коюлган. Сууга түшүүгө болбойт деген такталар дилингенбиз. Бирок мындан тышкары дагы райондун айыл аймактарда дагы жана шаар ичинде дагы кичинекей балдар суу жээгине сууга түшүүгө жазуусу жок жерлерде дагы түшүп, ар ким өзүнүн үйүнүн тушунда дагы түшүп ойногон учурлар кездешет. Жеке эле кичинекей балдар эмес, чоң тургундардын дагы сууга түшүүсү бизди кооптондурат. Эмнеге дегенде суунун деңгээли жылдагыдан быйыл аябай чоң. Жыл башынан бери облус боюнча сууга чөгүп 3 адам каза болду. Алардын 2 өспүрүмдөр. Тилекке каршы жыл сайын Нарын дарыясына 10го жакын адам чөгүп кайтыш болот. Мисалы, былтыр дарыяга түшүп кетип 9 адамдын өмүрү кыйылган. Ушул ата-энелерден суранып кетет элек, ушул балдарын кароосуз калтырбоого, жеке эле тургундар өздөрүнүн өмүрүн тобокелдикке салып, мурда түшүп көрбөгөн жерлерге түшүп эс алууга чыккан учурларда дагы коопсуздук эрежелеринин сактоо менен өзлөрүнүн өмүрүнө коркунуч жаратпоону суранат элек. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин агын сууларга, көлмөлөргө сууга түшүүгө тыюу салааларын, балдар сууга чоңдордун ата-энелердин көзөмөлүндө гана түшүшү керек экендигин, мурда көрүп билбеген балыры көп жерлерге түшүүгө болбой турганын жана алыс жака сүзбөш керек экенин эскертет. Жипара Насырова, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Туура мындан 83 жыл мурун фашисттик Германия тутумуна Кыргызстан дагы кирген совет өлкөсүнө күтүүсүздөн кол салып, Улуу Атан мекендик согуш башталган. Ошондо өзү катылган жоого каршы ала тоолук 365 000 эр азамат аттанган. Алардын арасынан каармандыктын жана эрдиктин мыкты үлгүсүн көрсөтүшкөн 37-сине Советтер Союзунун баатыры деген жогорку наам ыйгарылса, 10 000 ашыгырагы ар кандай даражадагы орден, медалдар менен сыйланышкан. Ал эми бүгүнкүгө дейре баарыбызды сыймыктандырган Абдыкерим Бактыгуловдун эстелик тактасы жакында эле Россиянын Калининград облусунда ачылды. Орус бийлигинин өкүлдөрүнүн жана жергиликтүүлөрдүн катышуусунда ачылган мемориалдык такта 1945 жылдын апрелинде Чыгыш Пруссиясынан борбору Кёнигсберг шаарын алууда баатырларча салгылашкан ар кандай 16 улуттагы советтик жоокерди эске салып турмакчы. Калининградтын Большие Исакова шаарчасындагы бул тарыхый жайда теңиртоолук Абдыкерим Бактыгуловдун да ысымы өлбөс өчпөс алтын тамгалар менен жазылды. Артка кайрылып тарыхты эскерип туруу парз. Андыктан биз бүгүн мурунку Кёнигсберг, азыркы Калининград шаары үчүн салгылашкан каарман жоокерлерибизди эскерүүдөбүз. Мисалы, бүгүн биз Даңк аллеясында салтанаттуу Кырдаалда ачкан такталардын бири кыргызстандык Абдыкерим Бактыгуловко таандык. Ал 3 жолу жаракат алганына карабай, өзү жетектеген бөлүмү менен каардуу душманды артка чегинүүгө мажбурлаган. Биз ал сыяктуу фронтовиктер жана орукта эмгектенгендердин эрдиктери менен дайыма сыймыктанабыз. Чындыгында 1945 жылдын апрелиндеги бул кармаш миңдеген өмүрлөрдү кыйган. Карт тарых беттери тастыктап тургандай, анын жүрүшүндө мизи кайтарылып бара жаткан жоо өзүнүн акыркы күчтөрүнүн баарын ушул жерге топтогон. Алар 60 зоттор менен дотторго бекинишип, коргонууга 4 000 минометту, 100 ашык танканы жана 179 самолетту колдонушкан. Бирок фашисттердин ойлору ойлондуруп, көбү багынып беришкен. Улуу жеңишти жандантууда чоң бурулуш болгон Кёнигсберг тирешүүсүндө өзгөчөлөнүшкөн 216 жоокер Советтер Союзунун баатыры аталышкан. Ал эми Абдыкерим Бактыгулов 3-чү даражадагы даңк ордени менен сыйланган. 41 жылы 5 декабрда ошо ат согушка аттанып, анан айтат бир 3 ай Ивановкада атайын эмеден өтүшүп, машыгуудан өтүп, андан кийин анан согушка кирдик деп. Анан негизи ушул эмени көп айтып калар эле, ушу Калининградда баягы мурункуча кеңиз берип деп
ошол жерде аябай салгылашууда, ошол жерде оор жарадар болгон, ошол жерде кийинден бошотконго дагы эң аябай катышкам деп. Ул Ата мекендик согуштан 1945 жылдын ноябрь айында жеңиштүү кайтып келип, облустагы күч структураларында эмгектенген Абдыкерим Бактыгуловту эскерүү иш-чарасы Жумагүл Коңурбаев атындагы Нарын шаардык балдар китепканасында өткөрүлгөн. Анда маркум ардагерге тиешелүү документтер, сыйлыктары, окуган адабияттары, ал туурасында мезгилдүү басма сөзгө жарыялангандар коюлган атайын бурч уюштурулду. Архивтик материалдарды пайдаландык, интернет булактарынан издедик, ошондой эле үй-бүлөлүк архивтик материалдарын алдык. Өзлөрүнүн үй-бүлөлүк архивтик материалында абдан көп ошо кара чамаданга сакталган абдан көп маалыматтар бар экен. Алгачкы алган 44-жылы алган сыйлыгы көөнөрүп эскирип калгандыгына карабай, ошол документтердин катарында экен. Дегенкесе Теңиртоо жергесинде алдыда күтүлгөн улуу жеңиштин 80 жылдыгына карата камылгалар азыртан эле көрүлүүдө. Мында башкы басым ушу кезге дейре белгисиз маалыматтарды тактоого, дайынсыз жоголгондорду жана алардын жакындарын издөөгө жасалууда. Москва шаарында ошол централдык архивтен биз ар кандай сурамжылоорду жөнөтүп, кайсыл жерде кайсыл ошол Ата мекен согушу, согушка катышуучулар курман болгон, ошолордун баардыгын маалыматтарды алабыз. Ул бизде сакталган, архивде сакталган маалыматтын баарын ушул жөнөтүп, ошол жерге ушул атабыздын аты жөнү берилип калышына түздөн түз тиешебиз бар. Тилекке каршы, учурда Нарын облусунда жогорудагы Абдыкерим Бактыгулов өңдү улуу Ата мекендик согуштун эки гана ардагери калды. Экөөнүн тең жаштары жүздөн ашып, уулдары менен келиндеринин камкордугунда. Ишкерлик жүргүзөм деген айымдар үчүн алгачкы ишин баштоого salim.kg платформасы өз ишин баштады. Бул интернет платформасы менен акысыз билим алып, анын натыйжасында ишкерлигин баштаган алгачкылар чыгарган продукциясын интернет желелерде жарнамалап сатууга чыгышкан. Ишкерлик кылам дегендерге багыт берген сайттын артыкчылыктары туурасында кесиптешим Эсенбек Сталбек уулу улантат. Короосундагы чакан тамга чаштарач ачып айылдаштарына кызмат көрсөткөн Миргил Кожобекова Нарындын Кулан агайлынан. Анын бул иш менен алектенгенине 14 жылдын жүзү болгон. Башында айылдаштарына жардам көрсөткөн кызматы убакыттын өтүшү менен чакан ишкерликке айланган. Биринчи бул бизнесимди 30 сом менен эле баштагам. 30 сом менен баштап, анан кийин кичине бул инструменттер деле сынат экен, бузулат экен, буларга деле нерселер керек экен. Ошон үчүн алганга анан кийин 50 сом болду, андан кийин азыр эми 100 сом болду. Бул деле элдин чөнтөгүнө асыл акча болуш керек деп ойлойм да. Өз өнөрү менен ишкерликти баштаган Миргүл айым чач тараштан сырткары ар кандай самындардын түрлөрүн өндүрүүнү да өздөштүрүүдө. Бул ишин баштаганына 6 айга чукул убакыт болуп калса дагы, алгачкы ийгиликтерин жаратып, атыр самындардын түрлөрүн чыгарып, аз өлчөмдө сатууга чыгара баштаган. Айтымында жазап жаткан ишинин илгерилешине түздөн түз салым кейжи платформасын окуган сабактары чоң түрткү берүүдө. Салым деп айтып аткандан кийин ошо тиги өз атына жараша заты болуп бизге дагы салымын аябай кошуп атат. Инстаграмга, фейсбукка баракчаларды ачып алып, ошолорго реклама кылып, таргеттерге кетирип атабыз. Ишкерликти баштагандарга жол көрсөткөн салым кейжи платформасы чукул деле ишке кирип, андан маалымат алып, сабак окуп, анын натыйжасында ишкерликти баштагандардын саны күн санап өсүүдө. Бул мүмкүнчүлүктү пайдалангандардын басымдуу бөлүгү айымдар. Биринчиден үйдө отуруп, калаа унактыгында кирип кошулуп окуй аласың. Экинчиден болсо кыргызча өзүбүзгө түшүнүктүү. Андан кийин бекер калаан убактында түн болобу күн болобу кирип окуй алабыз. Ошол жагы жакты мага. Кеп болуп жаткан платформа Кыргыз Республикасынын жарандары тарабынан негизделип, андагы маалыматтар жана тиркелген сабактар бүтүндөй кыргыз тилинде жайгаштырылган. Ошондой эле анын дагы бир артыкчылыгы андагы сабактардын акысыз болгондугунда. Это вообще уникальный продукт. Бул уникалдуу платформа Кыргызстанда биринчи болуп ачылып атат. Анын негизги багыты ишкерлик боюнча аралыктан окутуу, билим берүү. Анын дагы бир өзгөчөлүгү анын ичиндеги маалыматтар, сабактар бүтүндөй кыргыз тилинде болгондугунда. Ошондой эле бул платформа ишкерликти алдыга жүргүзүү багытында санажиптештирүүнүн алдыңкы технологиялар камтылган. Мисалы, салым кейжи аркылуу тасма тартуудан баштап, жасалма интеллект
көпке чейін бар. Бізді қуандырғаны мұның бары Қырғызстандық қадистер тарауынан іштеліп чыққанында. Все это создано силами вот товарищей, которые работают в нашей стране. Мұнашыл платформаны жалпыға жайылту жанышкерлерге көргөзі бағытында облыстық бейлік өкілдерменінде таныштырылды. Анда алар бұл долбор ішкерлікті баштайын дегендерге ең жақшы мүмкіншілік екенін білдірішті. Продвижение маркетинг жағын қызматкер жалдап өткөрпер көрсетілі өт. Бірақ бүгін көгелген әже апалар, әм бұлар чоң ішкер емес, шондықтан мұндан пайдасы әлі тиесе зияны тиет да үйрөнгөндүн жаман нерсеси жок. Ошондуктан бул долбоорго биз ыраазычылык билдиребиз. Жакшы эле долбоор экен. Ишкерлердин билимин арттырууга багытталган платформанын жардамы менен эле алыскы айылдардан туруп эле дүйнөгө өзүнүн товарын сатууга да мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Ал үчүн салым кежи платформасына катталып андагы сабактарды акысыз окуу менен кандайдыр бир товарын платформага жайгаштырып ал аркылуу кардарларын тапса болот. Эсенбек Сталбекулу, Нурсултан Болотбекулу, Нарын жаңылыктары. Бүгүн мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер арасында спорттун волейбол, шахмат, стол үстүндөгү теннис түрлөрү боюнча милдеш өткөрүлдү. Ага райондордон жана Нарын шаарынан болуп жалпы 13 команда катышты. Оюндар Нарын шаарындагы спорт комплексинде уюштурулду. Милдештер 23 июнь мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин кесиптик майрамына карата уюштурулган. Беттештердин жыйынтыгында жекелик жана командалык эсепте жеңген оюнчуларга кубок, медаль жана баалуу сыйлыктар тапшырылды. Теманы кийинке сюжет улайт. Президенттин Нарын облусунда айгарым укуктуу өкүлүн контролдук жана инспектордук иштер башкармалыгынын начальниги Курманбек Кудайбергенов мамлекеттик кызматта 15 жылдан бери эмгектенип келет. Ал бош убактысында волейбол ойноп машыгууну жактырат. Бүгүнкү оюнга анын командасы жакшы даярдык менен келишкен. Облыс боюнча болгон баягы катышууну каалаган бардык мамлекеттик муниципалдык кызматчылар катышып атат. Биздин группа болсо ошол А группасы болгон экен. А группада 7 аябай күчтүү командалар келиптир. Ат башы облыстык спорт башкармалыгы өзү ушулар биздин группада экен. Көрсө эми ийгилик болот болуш керек алдыда. Мындай спорттук оюндар мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин Нарын облусунда өкүлчүлүгү тарабынан жылга уюштурулуп келет. Бул жолу Нарын облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгы менен биргеликте спорттун шахмат, стол үстүндө теннис жана волейбол түрү боюнча мелдеш өткөрүлдү. Оюндар Кара Кыргыз автономиялуу облусунун уюшулган 100 жылдыгына жана аталган кызматкерлердин кесиптик майрамына карата уюштурулган. Бүгүн спорттун 3 түрү боюнча мамлекеттик жана муниципалдык кызматчылардын арасында мелдештер өткөрүлүп атат. Бул стол үстүндөгү теннис, шахмат жана волейбол оюну боюнча жеңүүчүлөргө баалуу сыйлыктар берилет, грамоталар, медалдар берилет. Бизде жыл сайын ушу активдүүлүк күчөп, быйыл буга чейин ошо Нарын шаарынан дагы эле облустук мекемелерден командалар катышып келсе, бүгүнкү иш чарага Ат Башы районунан, Кочкор районунан, анан Нарын районунун айлык мөттөрүнүн атайы командалар келип, жалпы 8 команда катышууда. Үстөл үстүндө теннис боюнча өткөн жекелик оюн кыздар балдар арасында өз өзүнчө өткөрүлдү. Ага 5 командадан кызматкерлер катышып, айгелүү орундар үчүн кармаш жүргүзүштү. Жыйынтыгында Нарын райондук социалдык фонд башкармалыгынын атынан катышкан 2 оюнчу тең биринчи орунду багындырышты. Биринчи орунду камсыздык буюрса буйрук экен. Бош убактыбызда баягы кээде теннис менен алектенип калабыз. Баягы ведомственный оюндар болгондо кичине катышып калып турабыз. Анан эми баягы бардык бүгүнкү кызматкерлерди куттуктап коюп, майрам менен уюштуруучуларга чоң рахмат. Ал эми шахмат боюнча милдеш Газпром балдарга спорт комплексинде орун алды. Ага 10 оюнчу катышып, айлампа түрүндө кармашууланды. Аягында топтогон упайына жараша жеңүүчүлөр аныкталып, байгелүү орундарды камсыздагандарга медаль, диплом жана баалуу сыйлыктар тапшырылды. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин күнүнө карата ошо шахмат оюну боюнча биринчи орун камсыз кылдым. Бардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди ошо майрамы менен чын жүрөгүмдөн Нарын шаардык мэриясынын атынан жана жеке өзүмдүн атынан чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Жогоруда аталган 3 спорттун жеңүүчүлөрүнүн топтогон упайларына жараша командалык эсептеги мелдештин жыйынтыгы чыгарылат. Жалпы эсепте жеңгендер уюштуруучулардын атынан кубок, медаль, диплом жана баалуу сыйлыктар менен сыйланышат. Максат Абдыракунов, Бексултан Жолдошбек уулу, Нарын жаңылыктары. Бүгүнкүгө топтолгон маалыматтар мына ушулар болду. Эртеңки эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Амандыкта көрүшөлү.